Суюнчу, 46 жаштагы аял үчем төрөдү. Бишкекте 46 жаштагы Айнура Жайнакова үчем төрөдү. Кубанычтуу кабарды мэрия бөлүшүдө. Эне 1 кг 75 грамм жана 1 кг 27 грамм эки кызды жана 1 кг 45 грамм салмактагы уулду жарыкка алып келген. Дарыгерлер аялдын абалы жакшы экенин, наристелер болсо азырынча реанимацияда болорун билдирди. Үчемдин энесин Октябрь райондук социалдык өнүктүрүү башкармалыгынын өкүлдөрү куттуктап келишти. Жайнакованын өспүрүм курактагы эки уулу бар. Батукаевти Бакиевке алмаштырышмак. Атаханов менен Атамбаевтин беттешүүсү. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев менен мурдагы вице-премьер-министр Шамиль Атахановтун беттешүүсүнүн протоколу соц тармакта тарап жатат. 2019 жылдын 21 августу деп белгиленген документте беттешүүнү ИИМдин тергөө тобунун башчысы Эркинбек Ашираходжаев алып барган. Атамбаев ал жолу да суроолорго жооп берүүдөн баш тарткан. Шамиль Атахановтун айтымында ал 2011 жылы УКМКнын төрагасы болуп дайындалгандан 2-3 ай өтпөй мамлекет башчысы Алмазбек Атамбаев ага Жаныш Бакиевти экстрадициялоо милдетин коет. Экстрадициялоо боюнча бардык мыйзамдуу жолдор оңдуу болбогон үчүн атайын операция жүргүзүү тууралуу сөз болгон. Мен маселени кызматкерлер менен иштеп чыкмай болгом. Бир аз убакыт өткөндөн кийин операцияны өз күчүбүз менен өткөрө аларыбызды. Акча каражаты керек экенин жеткирдим. Маселе президенттин кароосунда калган деп айтылат протоколдо Атахановтун сөзү. Ал кошумчалагандай, Кыргызстанга жеке учак менен Чечинстандын президенти Рамзан Кадыровтун таасирдүү адамы Мамдуманын депутаты Адам Делимханов келгенин айтат. Атамбаев Атахановго ошол Делимханов менен жолугууга уруксат берген. Учакта биз жолугушуу өткөрүп, Делимханов Азиз Батукаев көптөн бери оор илдет менен ооруп жүргөнүн бошотулуп, Чечинстанга жеткирсе болорун айтты. Мен мындай болушу мүмкүн эмес деген чындап оорулуу экенин далилдөө үчүн текшерүүлөр болушу зарылдыгын айттым. Сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө маселени чечүүнүн бир варианты катары алар Жаныш Бакиевти биздин мамлекетке берүүгө, биз Батукаевдин бошотулушу боюнча маселени карап көрө аларыбызды айттым деп айтылат Атахановдун сөзү. Анын айтымында Адам Делимханов дароо жооп берген эмес. Орусиялык саясатчы Атахановго кийин байланышка чыгып, Азиз Батукаевди бошотушса Жаныш Бакиевди экстрадиция кыла алышаарын билдирди. Бул тууралуу мен Алмазбек Атамбаевка маалымат бердим, кол коюлбаган түшүндүрмө катты бердим. Анда Батукаевдин абалы, анын Кыргызстандын криминалдык абалдагы орду тууралуу айтылган. Атахановдун айтымында мыйзамдагы оору Азиз Батукаевдин оорусу абактан бошотулуучу оорулардын катарында болгон эмес. Мындан улам Атаханов УКМК кызматкери Бекеновко Батукаевди дартка байланыштуу бошотууга себеп тап деп буйрук берген. Бул атайын операция болчу, дейт Атаханов. Анын айтымында Азиз Батукаев менен Камчы Гүлбаев Алмамбет Анапияевдин топторунун ортосунда каршылашуу ошол кезде күчөп жаткан. Мамлекет башчысы операцияга макулдугун берип, чечендер сөзүнө тураарына кандай кепилдиктер бар деген суроону койгон. Бул шектенүүлөрдү мен Делимхановго жеткирдим. Ал Рамзан Кадыров Атамбаев менен сүйлөшүп, өз милдеттерин мойнума алам деп айталарын билдирген. Атаханов эки президент ортосунда сүйлөшүү болгонун кийин Делимхановтон угат. Көп өтпөй Атамбаевден Азиз Батукаевди бошотуу жана Жаныш Бакиевди экстрадициялоо боюнча операцияны өткөрүүгө тапшырма алдым. Атаханов тапшырманы УКМК кызматкерлери Тагырагы Бекенов аркылуу аткарган. Шамиль Атаханов УКМКдан кеткенден кийин да бул маселе менен алектенгенин айтат. Бирок Жамыканын төрагасы Зарылбек Рысалиев менен байланышуу дагы кыйынчылыктардан улам. Процесске президенттик аппараттын коргоону коопсуздук бөлүмүнүн башчысы Бусурманкул Табалдиевди тарткан экен. Атахановдун айтымында чечен тарап Жаныш Бакиевди экстрадициялоо боюнча милдетин аткарбай койгон. Анткени маалымат сыртка чыгып кетип, Бакиев Араб Эмираттарына качып из жашырат. Протоколго Алмазбек Атамбаевдин жактоочулары Сергей Слесарев менен Замирбек Жошев, Шамиль Атаханов менен адвокаты Султан Баратовдун колу коюлган. Мурдагы президент документке кол койгон эмес. Ички иштер министрлиги акча ташыган адамды өлтүрүүгө шек саналгандардан 100 000 доллар алынды. Манас аэропортунун жанында турган автоунаанын багажынан сөөгү табылган адамдын өлүмүнө байланыштуу шек саналып жаткан эки киши кармалып, дагы экөөнү издөө жарыяланды. Бул тууралуу ички иштер министринин орун басары Мирлан Каниметов 21 ноябрда Бишкекте өткөн басма сөз жыйынында айтты.
Ал киши колдуу болуп өлтүрүлгөн адам акча ташуу менен алектенгенин, аны өлтүрүүгө шектелип кармалгандардан 100 000 доллардан ашык акча алынганын билдирди. Бирок каражаттын ээси аныктала элек. Канеметов акча мыйзамсыз ташылып турушу мүмкүн экенин кошумчалады. Министрдин орун басары мындан тышкары азырынча бул окуянын Түркияда киши колдуу болгон ишкер Айеркен Саймаитинин өлүмүнө байланышы бар жогун тагы аныктала электигин билдирди. Уйгур улутундагы кытайлык ишкер Айеркен Саймаитини 10 ноябрда Стамбулдагы мейманканалардын биринин алдында кафеде тамактанып отурган учурунда атып кетишкен. Белгилей кетсек, 23 октябрда Манас аэропортунун жанында турган автоунанын багажынан киши колдуу болгон адамдын сөөгү табылган. Чүй областтык милициясы кийинчерээк 39 жаштагы маркум күч колдонулуп өлтүрүлгөнү аныкталганын жарыялаган. Адвокат Жапаровдун сүрөтү үчүн куугунтукталдым. Ош шаарындагы адвокат Айсалкын Карабаева иш бөлмөсүнө Садыр Жапаровдун сүрөтүн илип койгон үчүн куугунтукталып жатканын билдирди. Жапаровдун сүрөтүн бирөөлөр алып келген экен, бырышып турбасын деп дубалга илип койгом. Кечинде үйгө барганда милициянын 10 бөлүмүнөн биздеп бирөөлөр чалып, кеңсеңиз кайда, кожоюну ким деп сурашты. Мен айттым, эртеси Алайга иш караганы кетип, түштөн кийин келсем, кожоюн бөлмөнү тез бошотуп койсун деп мага ижараны берген нотариус кызга катуу табыштап кетиптер. Айтымдарында мен дубалга илген сүрөттөн улам мени Жапаровду коргоо борборун ачып алыптыр деп ойлошуптур. Адвокаттын бул дооматы боюнча Ош шаардык милициясы кабарсыз экенин басма сөз катчысы Замир Сыдыков азаттыкка билдирди. Кумтор маселесине байланыштуу өкмөткө каршы чакырыктары менен белгилүү болгон Садыр Жапаров 2013 жылы Караколдо митинг уюштуруп, Ысык Көлдүн ошол кездеги губернатору Эмирбек Каптагаевди барымтага алган деген айыптын негизинде 2017 жылдын мартында камакка алынган. 2018 жылы июнь айында 11 жыл 6 айга кесилген. Торсунбеков Аспеков шантаж кылып 11 000 доллар талап кылган. Жогорку кеңештин депутаты Чыныбай Турсунбеков Мелис Аспековдун үстүнөн УКМКга арыз жазды. Саясатчы активисти 11 000 доллар опузалаган деп айыптоодо. Турсунбековдун 18 сентябрда жазылган арызы соц тармакта тарап жатат. Анда айтылгандай, Аспеков жай айларынан бери Турсунбековду коркутуп шантаж кылып акча талап кылган. Ал 11 000 доллар бербесең менин беделимди кетирчү маалыматтарды массалык маалымат каражаттарынан жана интернеттен таратам деп коркуткан деп айтылат Турсунбековдун арызында. Сөз тармакта тараган арыз Мелис Аспеков өзүнүн үстүнөн жазылган арыз тууралуу билбей турганын, суракка чакырылбаганын айтууда. Ал Турсунбековду акча опузалоо боюнча далили жок экенин кошумчалады. Коомдук активист Мелис Аспеков Чынбай Турсунбеков Бишкек Ликер Арак Заводун жана Акыл Инвест Банкты рейдерлик жол менен тартып алган деп айыптап, буга чейин прокуратурага кайрылган. Ошол эле учурда Арак Заводунун жасалма жол менен банкротко учуратылышы боюнча кылмыш иши негизсиз токтотулган деп жамааттык арыз президенттик аппаратка келип түшкөн. Жогорку кеңеште ишкер Саймаитинин өлүмү боюнча комиссия түзүү сунушталды. Жогорку кеңештин бир нече депутаты Түркияда өлтүрүлгөн ишкер Айеркен Саймаитинин окуясын иликтөө боюнча убактылуу депутаттык комиссия түзүүнү сунуштады. Атап айтканда депутат Алтынбек Сулайманов Саймаитинин өлүмүнөн кийин аны жана башка кесиптештерин каралаган материалдар көбөйүп жатканын билдирди. Кандайдыр бир күчтөр бул маселени өзүнөн башка жакка бургусу келип жатат. Ошондуктан Саймаити ким? Кыргызстанга качан келген? Кантип кеткен? Кыргыз паспортун кантип алган? Кыргызстандын дипломатынын машинасында кантип жүргөн? Кыргызстандын дипломатынын машинасында кантип жүргөн? Кимдер менен жакын, кимдер менен душман болгонун иликтөө үчүн убактылуу депутаттык комиссия түзүүнү сунуштайм, деди Сулайманов. Депутаттык комиссия Түркиянын парламенти жана тергөө органдары менен байланышып иш алып баруусу керектигин белгиледи. Угушум боюнча биздин күч органдары Түркияга кетиптир. Алардын берген маалыматына эл ишенбейт. Күч органдары азыр кандай абалда экенин баарыңар жакшы билесиздер. Биз алардын парламенти менен түз иштешип, иликтешибиз керек. Бул ишти жасап коюп, башка жакка бурам деген баатырлар адашышат, деди ал. Депутат Жанар Акаев да депутаттык комиссия сөзсүз түзүлүшү керектигин айтты. Ишкер Саймаитинин өлүмү менен Кыргызстандан чыгарылган акчаларды депутаттык комиссия иликтеши керек. Саясий күчтөрдүн бул окуяны бири-бирине оодарууга аракет кылганы туура эмес. Биз бир дагы саясий топтун кызыкчылыгы көздөбөй, мамлекеттин кызыкчылыгын көздөшүбүз керек, деди ал. Эл өкүлү Төрөбай Зулпукаров депутаттык комиссия азыр болуп жаткан алак сытуу тактикасын кимдер колдонуп жатканын да иликтеши керектигин айтты. Андан сырткары бул иште Түркиянын укук коргоо органдары таганыктап берерине ишене турганын белгиледи.
Қант диабетіне чалдыққандарын саны 3-4 есе көп екен айтылды. Қырғызстанда қант диабетінен тегелже бұл түріне чалдыққандарын саны 240 мин адамдың тегерегінде. Бұл туралы бүгін Бішкекте өткен жиында Саламаттықты сақтау министрінің орынбасары Мадамин Қаратаев білдірді. Қаратаевтің белгілешінше қант диабетіменен расми қаттоды 60 мінде адам тұрады. Бірок бұл сан 3-4 есе көп болу шықтымал. 60 мінде болжол менен 4-кө көбөйтсөк 240 мин адам бұл орынын тегелже бұл формасына чалдыққан деп айтсақ болот, деди Каратаев. Бүгін Бишкекте қант диабетін алдын алу жана дарылоодогу социалдык өнөктөштүк маселесине арналган жыйын өттү. Анын ишине бийлик өкүлдөрү жана коомдук уюмдар катышты. Диабет боюнча эл аралык федерациянын божомолуна караганда 2025 жылы Кыргызстанда 20 жаштан 79 жаштагы калктын 5,8% бул илдетке чалдыгышы ыктымал. Кыргызча такалып сүйлөгөн депутат коомчулуганы мазактаганына таң калды. Кыргызстанда элдер өздөрү кыргыз тилинде сүйлөгө аракет кылышпайт, ал эми аракет кылгандарды шылдын калышат. Мындай пикирин парламенттин жалпы жыйынында депутат Гүлшат Асылбаева айтып чыкты. Кече мен кыргыз тилинде маалымат окудум эле, кийин социалдык тармакта элдер мени шылдындап жаткан окудум. Элге менин акцентим R тамгасын айта албаганым абдан күлкүлүү көрүнүп тур. Мамлекеттик тилди жетиштүү деңгээлде билбегеним үчүн өзүмдөн жоопкерчиликти албаймын, бирок мен аракет кылып жатпаймынбы? Тилди үйрөнүүгө далалат кылган башка көптөгөн адамдар да күлкү алышат. Мунун ордуна жөн гана жакшы сөз менен колдоп коюуга болот го. Биздин өлкөдө тилди өнүктүрүү көйгөй методика же мугалимдерде эмес, бири-бирибизге болгон мамиледе, деди ал. Асылбаева кыргыз тилинде эркин сүйлөө үчүн болгон аракетин улантарын белгиледи. Мен баары бир кыргызча сүйлөп да ырдай да берем. Бирок элдин мени мазактаганы мага абдан оор тийди, деп сөзүн жыйынтыктады. Ал эми төрага Дастан Жумабеков ал докладын абдан жакшы даярдап келгенин айтты. Сиз абдан жакшы сүйлөп чыктыңыз, ал эми шылдыңдап жаткандарга көңүл бурбай эле коюңуз, деди төрага. Эске салсак, депутат Гүлшат Асылбаева кечээки жогорку кеңештин жыйынында кыргыз тилинде доклад окуган болчу, кыргызча такалып сүйлөгөн.